кыргыз кино өнөрүнүн жарык жылдызы, сүрөтчү, спортчу, атагы ааламга жеткен Сүймөнкул Чокмаров таланттуу инсан. Тасма режиссерлордун мыктылыгынан гана көз каранды эмес дешет сынчылар. Көркөм тасма көркүнө чыгып, көрөрмандар жогорку деңгээлде кабыл алышы үчүн сөзсүз түрдө ошол тасмада роль жараткан актерлор өзүнүн чеберчилигин көрсөтүүсү зарыл. Кыргыз эли мындай актерлордон учугукур эмес. Ошол улуу таланттардын бири Сүймөнкул Чокморовдун арабыздан кеткенине туп-туура 25 жыл болду. Кыргыз өңү Чокморовдун өңүндөй деп залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматов айткан. Анткени Сүймөнкул Чокморов башка кесиптештеринен өзүнүн өң келбети, дүйнө таанымы, актерлук билими жок экенине карабастан эң алдыңкы мыкты образдарды жаратып, элдин жүрөгүнөн орун таап, кандай гана роль болбосун, аны ийине жеткире ойноп, кыргыздын кино айдыңында легендага айланган бийик талант. Кыргыз элинин чыгаан уулу Сүймөнкул Чокморов 1939 жылы 9 ноябрда Аламүдүн районунун Чоң Таш айылында туулган. Ал эркектин мыкты ролун жараткандыгы үчүн Казакстан жана Орто Азия кинофестивалында, Тибилиси, Баку, бүткүл союздук кинофестивалдарда 4 жолу алдыңкы сыйлыктары ыйгарылган. Сүймөнкул Чокморов Кыргыз СССРнин эл артисти, СССРдин эл артисти, Кыргыз СССРнин эл сүрөтчүсү, Кыргыз СССРнин Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты деген чоң наамдардын ээси. Залкар талант жөнүндө көп чыгармалар жазылып, улуу таланттын өнөрүнө дүйнө жүзүндөгү белгилүү инсандар чоң баасын беришкен.